Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Бүгүн 26-сентябрь 2025-жыл. Биз бүгүн Ош облустук сотунун алдында турабыз. Ушул жашка чейин келип мен эч качан сот иштерине катышкан эмес экенмин. Андыктан менин каналым менен бөлүшүп көрүп турсаңыздар, соттун жыйынтыгы, соттун процесстери тууралуу кенен айтып бермекчимин. Бүгүнкү күндө мага окшогон дагы бир 25 жарандын жеке менчик курулуштарына, имараттарына Ош шаарынын мэриясы тарабындагы УМС, мындайча айтканда, муниципалдык менчик башкармалыгынын иш аракеттери боюнча сотко кайрылуунун алдында турабыз. Бул жерде бүт тиешелүү документтер көрсөтүлгөн, бул флешкада бүт видео, фото, фактылар көрсөтүлгөн. Ушул материалдар менен бүгүнкү күндө, 26 сентябрь 2025-жылы, Ош облустук сотуна УМС тарабынан келтирилген аракеттерге укуктук баа берүүңүздү суранабыз деген боюнча сотко кайрылып жатабыз. Жыйынтыгы менен келечекте сиздер менен бөлүшкөнгө аракет кыламын жана бизге окшоп сот процесси боюнча маалыматы жок адамдар үчүн бул видеолор кереги тийип калышы мүмкүн.